а ташиев экөөнүн биригиши жөнүндө мен жекече мен мурдагы ата журт партиясынын катарында депутат катары мен аны мен колдобойм деле жактырбайм деле экөөнүн бириккенине ата журт партиясынын өзүнүн коомдо орду бар өзүнүн электораты бар өзүнүн шайлоочулары бар анан эми камчыбек кыдыршаевич эмне максат менен экөө биригип кайра биригип кайра табышып кайра кол кармашып кучакташып атат аны камчыбек кыдыршаевичтин өзүнө суроо бериш керек мен ал кишинин ичиндеги ойлорду билбейм тем более мен сураган да жокмун мен экөөнүн бириккенине мен эч убакта жактырбаймын мен саясатчы Қатарыдағы, анан мурдагы ата журт фракциясынын мүчөсү катары жактырбайм себеби республика партиясынын дагы өзінің қоғымды өзүнүн коомдо орду бар ата журт партиясындагыанын лидерлерин дагы ошол камчыбек Ee, Ahmet Bekeldi Bey Kıştan'dan e, özünün kolumda orduları var. Partiyanın da özünün ordu var. Anan ökünün iki çoğun partiyanın özünce çoğu elektratı var e, sayısatçıların. Biri işine ne çıkan ezarılçılığı yok da. Ökü birbirine muhtaç dağı e, emez. ne maksat menen biri işe otat bilmeyemin. Oşol şey, tur emez birikken üçün bana e, e, ne gizli sebeplerin özü bilir. E, kamçı kıdırşay üç. қаншалаған шайлоого қатышқан кандидаттар бүгүнкү наразы наразы, өзі баш болып сыртта қалды. анан кейін түрдүү саяси ойындар болды түрдүү нааразычылыктар болды аны біз көріп эле келе атпайбызбы массалык маалымат бул бүгүн эч нерсени жашырууга мүмкүн эмес анан ошон үчүн экөө эки ажырым жолго кетип нааразычылыктарын билгизип алып жалпыга маалымдоо каражаттары айтып өздөрү оозу менен айтып алып биз эки тарапка кеттик ата журт өзүнүн жолу менен кетти деп элге жарыялап алып анан кайра эле деле апендичесин эле кайра табышып кучакташып эле экөөү жаш балага окшоп эле өспүрүм балдар ошо кучактап сүрөткө чыга бергени бул эми жакшы эмес бул деген мамлекетти башкарган мамлекеттик деңгээлдеги адамдар қыдыр кыдыршаевичтин өзінің орды бар артында ерчи тұрған электораты бар ата журт дегенде фанат болып ыйлаган шайлоочулар бар Біз ошолордун дағы пикирине шайлоочулардын дағы ойыны сыйлашыбыз керек да и ошол эле мезгилде бабановдун дагы республика партиясы менен өзүнчө орду бар коомдо экөө эмне леп антип жетелешип алат билбеймин аны өздөрүнөн сураш керек мунучуөзү а бирок булардын биригишкени өзү экөөнүн тең эки тарапта да шайлоочулар каалабайт и жактырбайт дагы эми мени ұқса жаман көрсө жаман көрсүн но мен элдин арасында шайлоочуларыбыз билем да кимдер кантип айтып атканынчы канчалар нааразы болуп атат эи менимче экөөнүн биригип кеткени ушундай эле бир кыргызстанга пайда алып келе койбойт өздөрүнчө аракет кыла берсин дараметтери жете турган балдар булар бири бирине көз каранды эмес